Урматтуу коюдун келлеси, малдын туягы, малдын эти, холодец, сүйөгү жеп калгыла. Сүйөгү жеп калгыла. Эмне болот ана, палбандар эмне болду деп качып туруң. О, аке, качып туруңуз, тартып алайын. Болду, бүтүп калды эми тартып атканда. Элдер баардыгы тамаша кылып оңуп калдык эле. Мына чыксаң, кара, мына. Ат реклама күчтүү болуп кетти, ат реклама. Улак болуп кетти го биякта. Бул аттын күчтүүсү 190 000 болуп тур, туугандар. Булагы күчтүү ат болчу. Өзгөндө да өткөн соода болуп атты эле. Бербей атты эле. 175ке бербей атты эле. Азыр 190га сатылып тур эми. Кече Чаңгеттеги улакка жүгүргөн бу. Бир эки ашкан мунга. Аттын күчтүүсүнө. 190 000ге сатылып тур. Путу ажы алып тур, путу ажы. Тааныгандарга. Биякта келе күчөп кетти азыр. Азыр ат салышып аткан эки аттын бирисине, торуга. Тору кунанга. Кыштыга. 120 000 берип атат. 30 кылдыбы? 30 болуп кетиптир бул карса. 200 ками бар деп атат. 150гө чейин бүтөт. 130 кылды. Келе күчтүү болду бияктан. 130 болду. 130 болду го, бирок бул жерде бир адамды ойлойт. 100 000 болду, э? 102 000. 102 000 экен. Жашы канча экен мунун? Эки асы. Эки асы. Барабы экен атка? Ооба, улагы тайын. Улагы тайын дең. Каерге кетти эле, кайсы базарга дагы айтып коюң да. Ташкент. Ташкент. Кайсы базар? Шора. Кандай базар дагы айтың? Шора, Шора базары. Шора базарга кетти, туугандар. Ташкент Шора базарга кетти. Бол, сиз тартпайм, кызат болуң. 102 000ге кетти ошого. Эки асыят. Улагы тайын экен. Ошо Шора базардан бир ар 200 000 беришет, ала бересиңер. Бияктан барган расходу, жол кирасы, бала бакаты менен ошон карат. Кайдасы? Бияк ушу. Жок. Бир башка бир көчөдө. Одноглазый, короче. Бир бурумсу барынан бурулабы бул? Эмнеге бурулат? А, о, бурулат экен. Керек болсо жүрөт экен бул. Ат түртөт экен керек болсо. Сатканда эме кылсаңыз, э. Бары бурча. 100 канча болду о? 112. Жашы канча эле экен? 3 аз. Күчтүү ат болчу экен бул. Чүнкү аюу көзү көр болуп калды да бир жагы. 5000 долларга сатылган экен. Малында 5000 долларга бааланган экен бул жаныбар. Эми базарда бул. Бир көзүн алып калды, жеңе көзү неме келди, кадайын деп. 112 000. Жашы канча экен, жаш? Билбейсизби? 120 000ге алынып жаныбар. 20 000. Жашын билбейбиз. О, ака азыр. Төрт асы экен. Бар жогу келишкен экен да жаныбар. Канча жол айтып келип. 120 000ге. Бүт турса аласыз. Отурасыздар, чай угулбай. Тек. Тайды эле жаныбар, тайды. Турганымыз. Семир көрөлсө кана. Тай экен, бир мактанып коелу да кана. Ha, точно тай керек болсо. Болду, болду. Ата тегинен барбы, бар экен бунун? Сур коён уругу деп кулунду алганбыз да. Кулунду алганбыз сур коён уругунан деп. Айгыры гарантия экен да. Калта тай уже жөнүндө. Калта тай болуп калды, полторашка болуп калды. Полторашка. Ушу турушу, туугандар. Сорузун көргө, жаныбарым. Телефон айтып коюң, ака. 71 менен. 71 менен. 19 52 52. 19 52 52. Кайда болот эле? Комсомол. Комсомол болот. Тыйыны канча? Жабыштырып айтың. 85ке берилген жок, азыраак. 85ке берилген жок. Азыраак менен бүтүп калат дейт. Жакшы. Айтылган баасы 120 миң экен өзү. 85ке берилген жок дейт. 26 болду мына кулун. Ургач. Бул 21 болду, ака. Канча болду? А, бул 26 экен. А, мына 7 экен. Мына 27. Мына 26. Мына 26, экөө тең ургач экен. Тур. 24 миң болуп тур мына. Күчтүүсү. 24 миң сом. А, сиралуу экен жаныбар. 24 миң сом. Во, мына жаңылыкты көрдүңөр, жаңылыкты. Токумун көрүлөр жарым. Канча? Жаныбар. 100 миңби? Токуму дагы бар, жүгөндөр дагы барбы? Комплектпи? Бир эле шопур кемде? Ha, мына туруп коюңуз жанына. Боюн. Канча? 1 метр чыгабы? Бой, вообще пони экен да бул. Мына понилерди көрдүк эле, бул слишком пони экен да. Жаш канча экен? 2 жаш. Жаш да дагы чоңоюп. Кунан бул. Кунан экен да мына жаныбар. О, эркек бургачы бу? Эркек да. Эркек. Ошого токпойду да. 2000ден сатат. Паркта иш кылып аткан. Малга минген болобу жайлоо? Күндө 2000ден паркта иш кылып аткан экен да бул жаныбар. Буну баягы кымыз, пымыз ичкен жерге коюп койсоң боло берет ошол жердегилер. Келип кымыз ичип аткандар бир-бир. 20 адамга сүрөткө түшүрүп аткан. 20 сомго. Эле иштеп аткан бул. Выксын парктабы? Бизде ошол жерде Выксын паркта жүргөн экен бул, туугандар. 20 сомдон сүрөткө түшөт экен. Бир кайтып келиш канча болчу мында? 3 мүнөтүнчө 50 сом. 3 мүнөтүнчө 50 сом болчу. Али Байсетекейде газон бар болсо. Мына жаңылык. 100 кем бар. 100 кем бар. Телефон айтайлыбы? 73 менен. 0773 менен. 81. 81. 09 99. 09 99. Жаш балаңыз болсо ушу паркта ишти кыла берет өзү. Күн жаш бала эле кеп болот. Бир жаш бала болсо бир жерде миндирип 5-10 сом пул таап келе берет. Чын баба? Сал шүстүрүрөөк боло берсек да шалпайбай. Я бул жашы кандай жаш? Кунан экен, кунан. А. Жаңа бир кочкордой эле немеси бар экен да мында. Биз көтөрө албай 30 килога чейин. 30 кило груза пойдемиз. Мына базарга алайык. Ha, ошолар ресам. Мен бол. Коч, авам түшүнүп билип койду авам. Элдин баары көрүп туруп алдына концертти. Иштерин көрүп атабыз. Болду, туугандар, ушундай концерт болду мына. Соорлор жайында экен, соорлор. Куюшканда бар экен мунун. Былкылда жаныбар. Кабыргасынан карап, кабыргасынан. Кабыргасы тийбейт. А жаныбар нык экен. Байтал 60 миң болуп тур мына. 60 миң сомдон байтал болуп тур. Арык байтал. 60 миң сом. Мына 80 болуп. Кулун менен ака мына. Кулун менен 80 бе? Кулун менен 100 болот. Ha. Сен канча бересиң? Соода болуп атат экен, азыр эле 80 деп атты эле, что-то кайра кайтып калды. Канча болду бул? 68 000 болду. Секин болду. 68 000. Кунан. 68 000ге чыгып кетет мына. Бул нургач экен. Канчанчы кулун аба муну? Канчанчы кулуну? Бешинчи кулуну, эркек экен. Ургачта адашып алыпмын. 104 000 экен. 104 000ге сатылыптыр бул байланып. 104 000ге ушул кулунду байланып тур, туугандар.